Қадырлы телекөрушілер, барыңызды манайымызды көтерген Гүлнұр Жеке мерасшығызды білдіріп, белегін ұйғарып ұзаттықтағы шоро бұл дем күш деп тұрып, кейінгі қонақтарымызды шақырғанға даяр болып тұрамыз. Тура айтасың, Санжар, мынакей біздің көңіліміз көтерілгенде, түшірбестен қайрадан көтерілді деп, біздің дағы жақсы қырғыздың қаймақтарын шақырып отырамыз. Албетте эле, кечеке жақынғы эле күнде бүт интернеттің барын дүгөт, ар бир гезит, ар бир баракча, ар бир соцтармакта ушул эле жаңылық болду тургандар. Эмне жаңылық десеңиз, албетте эле бул жылдыздуу үйлөнү той болду. Албетте, анда болсо келиңиздер, сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен бүгүнкү биздин кадырлуу коноктор Нурлан Насип менен Асел Насипти тосуп алсак. Тосуп алыңыздар. Нурлан Насип, Асел Кадырбекова, жылдыздуу үйлө. Куш келиңиздер. Куш болуңуздар деп болсун. Нурлан мырза, амансызбы? Куш келиңиздер. Жакшы. Куш болуп болсун. Үй бүлө статусуна көргөн кандай сонун, э? Оо, албетте. Буга чейин башкача, азыр башкача мындай жарык жашат. Жүгүнбөйсүзбү? Азыр өпкөшө балалуу болуңуз. Азыр ушул бойдон отургузуп үйбөсөк, Асел жолуккан адатта кыйнашы мүмкүн, ошон үчүн төргөттүңүздөр. Кол чабыңыздар. Келиңиздер, куш келипсиздер төргө. Мага жакты азыр эле Нурлан Насип жана Асел Насип. Албетте эле эң алгач бир үнүңүздү угуп алалы, куш келипсиздер. Куш келип калдык. Саламатсыздарбы жалпы? Салам Кыргызстан берүүсүн жалпы көрөрмандары. Кайрадан жаңы чыгарылышта жолугушуп атканыбызга кубанычтабыз. Мурунку кызын айтып эле кийинкисин де ошо жубайы менен келем деп. Караңыз. Сөзүнө туруп келет аң. Кандайсың? Сөзүнө турган эки экен, э? Анда эмесе ушул жубайыңыз деп коелук, жубайыңыздын да үнүн угуп алалы. Саламатсызбы Асел? Саламатсыздарбы. Сиздер менен көрүшүп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Куш келипсиздер. Биз дагы кубанычтабыз. Мынакей мурда жалгыздан келсеңиздер, эми кол кармашып келип калдыңыздар. Ар дайым кармашкан колуңуздар бекем болсун, үзүлбөсүн. Артыңардан тапчке көбөйө берсин, кыргыздын саны көбөйө берсин дегендей, кудай буйруса мынакей кыргыз элин дүңгүрөтүп бир чети мурда билмексен болуп биз суроо берип туруп, Асел менен сиз сүйлөшөт го десе, жок деп сыр бербей аттыңыздар эле. Эми ачыкка чыктыңыздар. Үйлөнүү кандай, тоюңуздар кандай өттү, жашоо кандай болуп атат? Да бир башка жагынан баштап көрөлү. Деги эле адамдарда бир той болот, силердики бир ай той болду окшойт. Ошол жөнүндө да кеп кылалы. Оор болдубу? Эми мындай конокторду кенен тосуп алган соң бир аз жеңилдеп калдыкпы? Чоң рахмат биринчиден. Той баягы эл катары эле болду негизи. Баягы бизде социалдык тармактарда биздин ушу көрөрмандарыбыз биздин жаңылыктарды улам бөлүшө бергендиктенби, биздин жаңылыктар улам инстаграмга чыгып аткандыктанбы баягы адамдарга аябай көп той берилгендей болду. Бирок негизи кыргыздын салты менен эле баягы кыз узату той болот экен. Бата той болот экен, баягы куда түшүү, ушундай салттар көп экен да негизи. Мен деле көп билбечимин экен. Ант свадьба болду, кыз узату той болду негизи. Ошолор көптөй сезилди окшойт. Өлүп көрүптүрмү дегенде биринчи айрым орус эмелер дагы сурап калышты да. Сен свадьбаң бүттү деп. Орустар дагы болсо, эле кыргыздар эмес. Нурлан мырза, айтсаңыз бойдок кез менен коштоштуңуз, э? Үйлөнүү башкача сезим кандай болуп атат? Мурдагыдай кенен баса албай, кенен жүрө албай, телефондорго кыздарга жооп бере албай кыйналып атасызбы? Семейный болгондон кийин сен мойнуңда келинчегиң бар, ошону караш керек. Бул мусулман дининде да бар да. Мисалы үчүн келинчегиңдин бардык туура эмес иш кылабы, кандай иш кылабы, бул эркек киши жооп берет экен негизи. Ошондуктан баягы жоопкерчиликке жакшы турайын деп баягы үй бүлөнүн дагы бир өзүнүн эмелери болот экен да. Ушул жакшы эркектин өзүнүн жашоодогу тура турган жолдору болот, карай турган жолдору болот экен. Ошолорду ал деп мына жаңы жашоо баштабы десек болот. Албетте, албетте. Анан кийин баягы семьялуу болгон дагы абдан жакшы нерсе экен. Мындай анан Нурлан жооп берет. Мен айтуу башка. Нурлан жооп берет деп Асел каалаганын кыла бербейсиң. Анда болсо ушул эле суроону Асел сизге берсек, мынакей буга чейин бир үйдүн эрке кызы болдуңуз, эми болсо мен билишимче экинчи келинсиз үйдө.
Кандай эрке келин болот асыпы же кандай келин болот асыпы үйдө? Кыйынчылык бир үйдөн бир үйгө барып бүлө болуш бул өтө эле кыйын нерсе да? Сөзсүз түрдө. Негизи мырзаларга көп билинбейт болуш керек. Ал эми кыздын жашоосу толугу менен мындай өзгөрүлөт экен да? Анда баарын айтсай. Кандай кылып кыйналат асыпы? Кандай болот экен башка үйдө жашаган? Кудайга шүгүр, мындай башында сөзсүз түрдө кыйналдым. Эмне кылып кыйналдыңыз айтыңызчы? Адаптация болот да, баары бир бирөөнүн үй бүлөсүнө киргенден кийин алардын өзүнүн салты болот, өзүнүн жүрүп турушу болот. Ошого бир аз көнүшүш үчүн кыйыныраак болду. Бирок апам, атам абдан жөнөкөй жакшы адамдар болгондуктан мени келин катары эмес, кыз катары кабыл алып, ошол мага жеңилдик берди да. Салт деп калдыңыз, эми Токтогулдун салты кандай экен? Мисалы, көлдө, таласта билем, канча кемпир болгонго чейин астынан улуу агалары чыкса жүгүнүшөт да. Сиз жүгүнүп атасызбы дагы эле? Таң эрте туруп ооба апам менен атама жүгүнөм. Дагы такылатып кечирип коесуң. Мен жүгүнүп коеюн анан кеч керек эле. Курушта жумуштар бар анан. Ашпаңызчы анан. Мен бир жүгүндүм анан жылып ийесиз. Кызыктуу окуя болгон. Мен инимдин келинчеги шаардык болуп, кыргызча жакшы билбейт экен. Анан мен үйрөтүп атпайм көшөгөдө отуруп. Улуулар келгенде улам көшөгөнү ачып жүгүнүп туруңуз, жолук салганда жүгүнүп турасың десем, макул деп Аяш апасы келип жолук салып кетип баратып жүгүнгөнүн унутуп калыптыр да анан көшөгөнүн ичинен. Подождите, тетя деп тур да анан. А десе, я забыла деп ачып туруп жүгүнүп калды. Сиз да ошондой кылганбыз. Жок, айтып турушту улам аракет кылаттым. Эми өзүңүздөр байкагандай эле бүгүнкү берүүбүздү эң алгач эле тамашалоо нота менен баштадык. Ал эми ар бир тамашанда өзүнүн бир чындыгы бар дегенде ошол сизге сурап өтөлү. Албетте эле сиздер жөнөкөй бир үй бүлө болгон жоксуздар, экөөңүздөрдүн деңаы соц тармактарда дагы подписчиңер аябай көп, чын эле эң көптөрдөн бирөө сиз Нурлан мырза, мырзалардын арасынан айымдардын арасынан экөөңүздөн тең көп, экөөңөр кошкондо миллиондон ашат дегендей. Ошондуктан дагы бул аябай катуу резонанс болду. Андан соң дагы ага чейин Нурлан Насип өзүнчө бир проект, Асель Кадырбеков өзүнчө бир проект болуп жүрдүңүздөр. Үйлөнгөндөн кийин статус өзгөрдү, бирок эмнегедир баракчаларда фамилия өзгөргөн жок. Нурлан Насип, Асель Кадырбеков эле болуп калды. Элдин баары ойлонуп атат, кимиси кыйын экен, кимиси Асель Насип болобу экен же Нурлан Кадырбеков болуп кетеби экен. Элдер сурап аткан кез, ошого кандай чечимдер болот? Эми ал мен негизи жаман көрөм мындай аябай мындай бирөөнү алып келип алып, эми бирөөнүн кызы да. Мен өзүм деле карындаштарым, эжелерим бар турмушка чыккан, алар деле баягы биздин фамилия менен эле жүрөт. Анан эми баягы биздин өзүбүздүн үйүбүздө андай салт жок окшойт, фамилияга өткөрүп алган башынанчы. Буга чейинки жеңелерим деле ошол эле өзүдөрүнүн эле фамилияларында. Анан эми андай деле ой деле болбоптур. Бирок кийин ушу үйлөнгөндөн кийин ушу кайсы передачаларга баргандан кийин ушу фамилиясын өзгөртөсүңбү деген суроолорду көбүрөөк уктук десем. Эсиңдеби биздин кайсы сезондо келген Нурлан мырза келгенде биз тишиңизге тийиштик элек, андан кийин эле брикет кийип турабыз, тиштерибиз түптүз болуп калыптыр да, бир жылмайып койбойсузбу? Ана карачы, бир кол чапкаңыздарчы. Аселяны баардык эле элдер билет ушунчалык назиктин символу экенин. Ушундай сүйлөгөнү деле мен деле билем, жүрүш турушу деле. Үйдө кандай кожойек экен? Идиш бидишти баттан жууп эле шыпырып төшөк салып там тамак жасаган ойлоп атабы же жумуртка эле куруп атат? Жаңы эле тамашоодо көрсөтүп аткан Аселдин бир күндүк жашоосу деп. Негизи Аселямда шашпай жумуш кылат. Айтып бериңиз да, бизге да аябай кызык болуп кетти. Айтып берсеңиз да, кызык болуп кетти. Кадимкиле Аселдин бир күнүн айтып бериңиз да, эртең менен ойгонгондон баштап. Асел. Ай Асел, Асел. Асел айтпаса да мени көрдү Асел, Асел. Негизи уянып баягы бир пиаланы көтөрүп нар жакка барып кайра бир пиаланы көтөрүп бияка келип. Жок, башында чындап кайсы зрасата иш кылып атат да. Ошондой эң негизгиси иш кылып атат. Жок, түшүндүрөйүн. Башында үйдүн кайсы жеринде эмне турат билбейсиң да, анан кийин жаңы келин отуруп алса дагы бир аз жаман көрүнөт. Билбесем да ары бери басып жүрдүм. Эмне андай кылып атам, зоту иш кылып атам да зоту жүрөм да. Башында аңдып жүрдүм да.
Не кылатат деппи? Анан сизге мындай суроо да. Сиз азыр мусульманчылыкты жөн гана эл катары биздин тоюбуз өттү деп жакшынакай айттыңыздар. Бирок ушундай элге жарыя болду. Бир эле күн кие турган көйнөгү 250 000 сом деп уктук калышы чынбы? 250 000, 350 000, 5 000 доллар. А 5 000 долларды койнуп дейт. Ал эмне алтындан жасалды? Нурланды маанайын биз котузсак, эми 100 000 сом. Ошол чынбы калыппы? Негизи ар бир эле айым кыялданат өлпөт көйнөктү. Мен кичинекейимде ушундай кыялданып койгом экен да. Анан Наил Байкучуков деген дизайнерге кайрылдык. Кыялымда көйнөктү чийип берди. Чынында ал көйнөк 30 килограмм ордугу. Өзүңүз эле 35 саны. Бирок ушунчалык ошол көйнөктү кийгим келди. Нурланда мага белеке кылды. Ушул күнү эң сулуу болчу депчи. Анан ордугуна карабай чын эле 250 000 сомдук көйнөкпү? Сыр. Сыр. Ал көйнөк эми ошо бойдон эми ал музейде туруп беребү же кандай ал көйнөктү эмне кыласыз эми же кийин эми Европада энеси кийген көйнөктү кызына кийгизет го үйлөнүү тойдочу ошондой кылып кызыңызга кийгизесизби? Негизи азыр адамдар аябай өмөлүп калыптыр, өнүгүп азыр ошо көйнөктү тамашалап айтып койсок ошол баадан дагы эмеденчи сатып алам дегендер бар экен да. Ошол эле баага. Ооба. Ошол эле баага кайра сатып алам. А сиздин костюмуңуз канча сом болду? Мен Аселдики сыр. Менки арзан эле. Канча? Менки арзан эле мындай эле. Азыр эле сиздерди асыңыздар да биздин Гүлнүрө эжекебиз келип кетти. Гүлнүрө эжекебизден дагы кичине кийимдери арзан кийими канча сомдук, кымбат кийими канча сомдук сурадык да. Сиздердикичи эң кымбаты жана эң арзаны канча сомдук кийим? Гүлнүр эжеге теңеш кыйын. Жок, ал эжени жакшы билем. Жок, эң арзан кийимиңиздерди айтыңыздарчы. Эң арзан мен кийимдерим арзан эле негизи. Канча? Мага мындай өзүмө жарашыктуу жакшы кийим болсо ала берем да. Канча эми? 500 сом, 200 сом, 100 сом? Же болбосо Сахынкентте барып килограммдап ала аласыз кандай? Жок, азыр Кыргызстан сом болуп калбады, өнүгүп сонун магазиндер ачылып калды. Ошол жерлерден алабыз. Буга чейин ушундай магазиндерден ылайыктуу болбосо ошол эле базарларга барып деле ала берчү. Азыр мындай кийим жактан кыйналбайсың го дейм. Бишкекте баардык магазиндер ачылып баардык жерде скидкалар болуп интернет деген сом болуп калды. Кай жерде кандай кийимдер арзан сатылып атат, өзүңө ылайыктуу сонун кийимдер чыгып атат, ошолорго карап эле алабыз. Дейле Нурлан Азамат экен. Үйлөнгөндө кээ бир мырзалар айымдарына темир тулпар алып берсе, Нурлан Насип темир тулпарды аялына кийип коюп турсун. Ага, 30 килограммдык. Турса анча мынча Honda Fit стримдерден кымбатыраак да болуп кетет экен. Кайра-кайра көйнөктүн баасын айткан сайын Нурландын баягына тамырлары чыгып, давреясы көтөрүлүп, дагы эле өзүнө келе элек экен мындай. Чын эле ушунча кетирип үйдүмбү депчи. Ары бияка кыйшайып, кайра бияка кыйшайып. Ошончо теманы өзгөртөлү. Ооба. Эми чыгармачылык жөнүндө баардык эле эл журтка маалым, сиздердин үйлөнүү жөнүңүздөрдү, жашооңуздар жөнүндө баарына кызык болуш керек да. Ушу үйлөнгөндө мына кыргыздын салты менен кыз узатуу болуптур, анан бата той болуптур токтогулда, анан биякта свадьба болуптур. Негизи кыз узатуу сеп берилип, калың берилип ушундай эле болдубу же болбосо азыркы көп эле биз сеп албайбыз, калың бербейбиз деген ортодо ушундай сүйлөшүү болуптур да? Негизи ата энемдер жакшы эле чечип алышкан. Негизи эле канчага соодалаштыңыздар? Асел Кадырбекованы көйнөк айтпай айткан калыңды айтмак беле. Бул дагы бир өзүнчө бир салт экен. Кызыктуу салт. Кызыктуу салт экен. Өзүңдүн башыңа келгенден кийин көп нерсени мындай билет экенсиң да. А мага буга чейин тойлор кырдап жүрүп, тойлорго барып кеткенде билбейсиң да кандай болуп атат. Өзүң той берип баягы калың берерде мынча калың, анча калың болуп жеңелер ортого түшүп бир аябай бир кызыктуу нерсе экен да. Калың канча бердиңиздер эми? Көйлөк мейли айтпай эле коюп. Эми коем, бул чыгармачылык адам болгондуктан экөөбүздүкү баардык нерсе сыр эле болгон жакшы экен. Көйнөктү билинип калып эмне болуп атат деп коюп. Анан эми экөөңүздөн чыгармачылык түндө келесиздер, тияка кетесиздер. Асель кыйналып калат да эми үйдө жумуш кылып, жана өзү айтып атпайбы, жумуш кылбасам дагы нары бери басып жүрөм депчи. Түндө келип анан жанагы звезда пиала нары бери ташып. Ооба. Асель аны мен уйкучу катары жакшы билем да. Нурлан дагы. Биз эми чогуу гастролдоп жүрүп калганбыз да. Эми уйкуну кичине азайтып атсаңыз керек да, туурабы? Анан кийин айтсаңыздар эми ата эне менен колунда каласыздарбы же өзүнчө бөлүнүп жашайм деген оюңуздар барбы? Ата энем колундабыз.
Мен атам, апамды бул жакка мен өзүм алып келгем. Өзүм сунушум менен чакырып алгам. Эми ушул эки эле балдардан эки эле балабыз. Эми ушул биздин жакшылыгыбызды көрбөгөндө алар уже ушундай сый көрүп, ушундай нерсеге жетип калды да жаштарычы. Анан кийин ушу жаңы келининин чайын ичип, биздин ушундай бактыбызга жакшы сыйыбызды көрүп, кадыр баркыбызды көрүп өтөт деген ишеничтебиз. Бул сиздин жеке оюңуз, Аселдин ой кандай? Жок, негизи. Аселдин ой да ошондой. Негизи көп укчумун ушундай. Болду дөрбезби? Ата энем менен жашагандан оор деп укчумун да, бирок мага азыр билинбейт, мага жеңил. Көп нерсени бизге үйрөтөт. Кээде Нурлан аша чаап тамашалашып жүрөт. Анан ошондо мага болушуп турушат. Анан ошондуктан оорчулугу мага билинбейт. Азыр билинбейт. Мен Нурландын ата энесин беш колдой билем. Аябай жакшы адамдар. Эч качан бөлүнбөгүңүздөр. Ушул азыркы айтылып аткан ак тилектер кабыл боло берсин. Бактылуу болуңуздар. Бизде буга чейин сиздер да келип жүргөнсүздөр. 7-нчи сезонубуздун бетачары болуп атат. Ошондуктан сурообуз дагы бир аз жаңыча болду. Бирден бирден жооп берип кетсеңиздер болот. Кыргызстаныбыз, биздин сүйүктүү мамлекетибизди сиздер 20 жылдан кийин кандай кылып көрөсүздөр? Бир эки сүйлөм менен Кыргызстан 20 жылдан кийин. Сон элестеткенин айта албай атам десең. Нурлан да 46-га чыгып калган. Сөз түрдө прогресс күтөбүз. Буюрса бизде дагы небоскребтор, сонун-сонун бизнес центрлер. Негизи көп шаардын коздугун көргүбүз келет. Чет өлкөгө барганда чында суктанасыңбы, көчөдө жүргөндө рахат аласың. Ошол нерсени бизде деле көргүбүз келет. Мен 20 жылдан кийин буюрса коррупция деген жок болуп, бардыгы өз сонун жумуштарын аткарып, түшкөн нерселердин бардыгы мамлекет өзүнүн жакшы нерселер салынып, ажолорубуз жакшы, элибизге жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүп берип, Кудай кааласа чет жакта жүргөн кыргыз мекендештерибиз келип, укмуш сонун билим алып аткан мекендештерибиз барбы чет жакта? Ошолордун баарды келип Кыргызстанды гүлдөтөт деген ишенчтемин. Келиңиздер, ушул Нурлан менен Аселдин эң күчтүү тарабына дагы көңүл бура алдагы Инстаграмга сүрөт түшөлү, кол чаап койсоңуздар болот. Начас. Кол чаалар. Каралачы Нурлан мырза жалтырайт го, жалтырайт. Кубанычтан, сүйүнүчтөн. Ооба, өкөт эң мындай башкача үйлөнгөндө башкача болуп калат экен, э? Көздөрүндө жалтырактар чыгып. Сиз да үйлөнгөндө эң көрөсүз. Мен да чогулсам. Мен да чогулгондо кийим кийем. Карап көрсөк эле эжекемдин огород тарабына таштарлы тонголон, таштарлы тонголон турду. Жок, Нурлан, мен үйлөнүп алайынчы Назире жана. Ушундай жооп берем. Айба, тийишилүү да. Эми биздин башкы демерчибиз Шоро компаниясынан биз сиздерге сонун белектерди даярдап койгонбуз, чоң-чоң корзиналарды. Аны биз жөн эле берип койбой, азыр өкөңүздөрдү жашынакай конкурска катыштырайын деп атабыз. Буга чейин бирден таймашка катыштырып жүрдүк. Эми чогуу Нурлан Аселди кандай түшүнөт экен, Асел Нурланды кандай түшүнөт экен текшеребиз. Эч кандай сөз колдонмой жок, бир гана кыймыл аракет менен, актерлук чеберчиликтер менен, бийлер менен кыла беребиз. Жалпак тилим айтканда, жаштар көп ойногон крокодил оюнунду бири бириңиздер менен ойнойсуздар. Азыр реквизитти алып чыгалы дагы баштайлы. Кол чаалар жаңырсын. Оюнубуздун аты крокодил. Канчалык деңгээлде Нурлан Аселди сөзсүз түшүнөт, Асел Нурланды сөзү жок түшүнөт экен, чогуу текшеребиз. Анда эмесе биринчи кыздын кырча чуга туруп, алгач Аселди отургузалы, Асел келиңиз. Үчтөн сөз даярдап койгонбуз, үч сөздү сизге Нурлан, үч сөздү Асел сизге. Анда эмесе эң эле алгачкы сөз мындай жеңилектен баштайлы. Нурлан, бул биринчи сөз сиз үчүн. Могу сөз. Ал эми сиздерге оңой болуш үчүн экран ылдый жагына мынакей чыгып калды. Нурлан, түшүндүрүп баштаңыз. Азыр бисмилла. Сөз жок, сөз жок. Апа. Кайнене. Келин. Баракелде, кол чаап койсоңуздар болот. Бизге көргөзтү. Сен дейтконда. Кайнене. Эми экинчи сөздү ооданталы. Уганып түшүндүрөм азыр.
Кантай тазы? Сүйлөбүз. Айтпаңыз, өзүңүз түшүндүрүңүз. Калагандай түшүндүрсөңүз болот, э? Балким кыймыл аракеттер менен, балким. Балким. Кыймыл аракеттер менен түшүндүрүп коём ба? Сүйлөбүз албай. Сүйлөсө албай, сүйлөсө албай болуп калбайбы? Сиз сөздөрүн варианттарын айтып берсеңиз болот. Өрчү. Дуэт. Бийиктик. Өрчү, бийиктик. Так, кандай кызым? Нурланга бир кол чакпасаңыз демгич бер, демгич бер. Фантазияңызды иштетиңиз. Түшүндүрүш оор болгон сөз жазылган, чын эле негиз азыр. Так. Кана? Ким менен иштешет алар, ошону көргөзүп коюңуз. Өрчүлөр. Аларды эмне кылат? Продюсер. Ай, баракелде. Эми окшош, аларды эмне кылат дегенден кийин, э? Жана десерт, акыркы сөз Нурланга. Түшүндүрүш керек. Аңгал түшүндүрөм аны. Билем аны өзүңүз түшүндүрүңүз. Эми түшүндүрө албасаңыз утулуп каласыз. Бирок аракет кылып көрүңүз, кандай болот. Утулуп кала бербейми? Жок, жок, жок. Бүгүн сөзсүз түрдө түшүндүрүп көрүш керек болот. Үчүнчү сөз бул жактан чыкты. Азыр канчалык түшүндүрөт экен жооп берерсиз Нурландын. Түшүндүрө албайм го деп. Балким түшүнүп көрдү, айтып көрдү дейт мына. Келсеңиз өзү айтып атат, айтып көрдү дейт. Сөзү жок, түшүндүрүп көрүңүз. Кана? Келин. Анан эме? Башыңа кийип алдың ба? Башка нерсе түшүнө алдыңбы? Бул башка нерсе үчүн албасын атайын. Сен башка нерсе түшүндүрөт атасың. Астагфурулла. Бунусу түшүндү, бунусу да түшүндү, айтпай атат тургандар. Телекөрүүчүлөр да түшүндү. Аябай имандуучулар экен. Көп кыйноо эле коелу. Биз ушуну эле көргөзгөлү атат. Түшүндүрө алабы же түшүндүрө албайбы? Экөө сөзү жок, бири бирин түшүндү. Баракелди. Үчөөнүн экөөнү тапты. Азырынча сиздики эки. Эки. Эми Асель канчанын сөзү табат экен, чогуу көрсөң, место орунду алмаштырабыз. Кол чабалар. Нурлан бул жака отуруп кетиңиз. Сизге дагы биринчи сөздү оңоюраак кылай баштайбыз, Асель. Биринчи сөз сиздики. Анда эмесе баштадык. Мен дагы көрүп алайын. Жолук. Экөө четелешип. Мен жок ка? Мен актамын деп койсуң. Кайнене. Ай, баракелди. Баракелди. Мына оңой эле, биринчисин кыйнабай эле оңой табам деп атабыз. Экинчиси бир аз кыйыныраак болот. Башынан баштап баштасаңыз болот, кантип чыгаргандан баштап баштасаңыз болот. Ошондо оңоюраак болот. Суу, чай. Ичет, а? Чай, кандай экен да? Кофе. Кофе. Кофенин жанында да эле болушу мүмкүн. Кофенин түрү да. А, үшүгөндө. Эй, муздак суу. Муздак суу легенда. Катуу, э? Чай. Арак. Жок. Алкоголь эмес, э? Таза суу деген да окшош, э? Буга чейинкисин түшүндүрүп көрүңүз балким. Ошого чейинкиси болот. Бул эмнеден болот? Ошону айтып берсеңиз балким. Кантип? Жан жок, бул кайдан пайда болот? Мисалы суу мөңгүдөн. Эми окшош баштады. Сүт. Эмне болот? Айран. Ай! Мына эми окшошту, баракелди.
Мондатпай кычкыл депчи. Өнсе бул үш отатты ойлоп кеттиң. Үш отатты кандай үш отатты мұзда айран жетіп кетті деп. Жоқ, мұзда. Үшіншісі. Үшінші? Смотри. Бол. Маймыл. Әй, бәрекелі. Өзіңіз тұрбай қағанда елі тұғандар, 3-2 саны менен бізде Асел жолдошы Нұрланды ұтып кетті. Қол шағылар. Келіңізге. А, мен ұтып қалдым, а? Сіз ұтып қалбадыңыз ба? Жанағыны Назира жеке сияқтылы көргіз қолсаңыз болды. Әй, бір ештіп көргіз қа жоқ, но бәт. Өкіңіздер, чоғы тұрыңыздар, ортаға келіңіздер. Анамызды келіңіздер, сіздер үшін да жақсы маңай ашып, біздің қонақтар бір қол шығарып қойыңыздар. Игілік жұлдыздарға. Еркін микрофон. Бардыңыздарға терең разылық білгізесіз. Осы бізді көріп жатқан көрермандарға разылық білгізесіз. Іштеріңіздерде игілік бола берсін. Ұшындай қайрадан жаңа ашылышыңыздармен құттықтаймыз. Еліңізге ұшындай жағымды программалар тартылып, маңайын көтереріңіздер, ел үзде тыншылық болсын. Албетте эле ушундай жайдын ыпысык күндөрүндө сиздер үчүн Салам Кыргызстандын башкы демөөрчүсү Шоро соода маркасынан, Шоро компаниясынан биз сиздерге толтура белектерди даярдап койдук. Анын жанында албетте эле жаңы чыккан арашан суусу сиздер үчүн болмокчу. Анда Шоро айтып өзү тосуп алыңыздар. Байкем өзү кол менен алып чыгып бесинчи. Бүгүн анда машинаңыздарды бияка коесуздар да, мотоцикл менен үйгө чейин жеткизип барасыз. Келиңиз, Асел айым, муну сиздин колуңузга рахмат абай. Ичинде бозосу да, шоросу дагы бар. Азыр Шоро байкем өзүнүн мотоциклине отургузуп алып сиздерди жеткизип коет. Шоро байке, чоң рахмат. Анда эмесе биздин меймандарды жылдызы үй бүлөнү узатып коюңуздар. Шоро менен болуңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Чоң рахмат, ишиңиздер ийгилик. Кайрадан көрүшкөнчө. Эмки сиз ондо эгиз бала менен келдиңиздер, көрүңүздөр. Дарак бир жерден көгөрөт деп бекер айтылбаса керек. Мынакей биздин 5 жылдан бери бизди сулуу кылып келе жаткан алтындай болгон мээрим айымга барсаңыздар, сиздерди дагы биздей сулуу кылат. Астыңкы дарекке кайрылсаңыздар, мээрим сиздерди тосуп алат. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын башкы демөөрчүсү Шоро компаниясынан жаңылык. Урматтуу туугандар, күн ысыкта ушул арашан сууну ичсеңиздер, суусуңуздар канат. 3300 метр бийиктиктен табылган минерал суусу ден соолукка пайдалуу. Шоро бул күч кубат. Көз ирмемде бизге бөлүнгөн 60 мүнөт убактагы соңуна келип жетти. Мен ойлойм, биз коштошпойбуз. Кайрадан эле амандашканча эсен туруңуздар. Бейпил түн сиздерге. Албетте эле туугандар, сиздер бар, биз барбыз. Ошон үчүн сиздердин айтылган каалоо тилектериңиздер биз үчүн маанилүү. Биз менен болуңуздар. Салам Кыргызстан коомдук биринчи каналда сиздер үчүн болуп өттү. Назира Жетигенова, Санжар Мыкыев. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Бейпил түн. We'll be right back.